Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн катталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөндө, буюрса, жалпы кулундуу бээлер азыр келиптир. Буюрса, мына ушул кулундуу бээлер боюнча бээнин сындуулары келиптир. Мына ушул бээлер боюнча, кулундар боюнча бир катар маалымат алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Ушундай ээнчи бапка бээ издеп жүргөндөр видеонун аягына чейин чогуу болуп, колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, бээлер боюнча бир катар ээсинен маалымат алалы. Сака ака, ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Сиз Байжигит. Жакшы, Жакшы, машалла. жакшы. Жаңы эле келдиби? Жаңы келди, Байжигит. Талаадан кармалды? Ооба. Айдалып келди эми жемеден, жайлоодон, э? Жок, жайлоодон эмес, булар бөлөк жактан келди. Мына бүт эне бала, жаш бээлер, бирди экини тууган бээлер баары. Баардыгы бирди экини тууган бээлер, жаш бээлер. Жаш бээлер, ичинде эките эркеги бар. Кулундарынан экөө эркек, калганы ургачы. Ургачы. Сегизтеси ургачы, экөө эркек, общий 10та эне бала. 10 баш эне бала, мындай кулунду тайлап. Ооба, мына бээлер. Мына кулундары хам чоң, кара, Байжигит. Мына бээни кара. Мына бээ менен чөкөр бээни бирөөлөр бөлүп сурады эле, сатпадык, оптом сатайлы депчи. Оптомго баа болуп берсин. Кымбат сурады. Мына кулундарын кара, Байжигит. Мына кулундары. Кулундарын бөлүп хам сата беребиз, энелерин деле. Энелерин деле, кулундарын деле бөлүп сатканга болот. Болот. Негизи бээлер кээ бир эми арасында баягы кулун эмип жүргөн үчүн арыгырактары. Ооба, мына машинада келе айт, путун оорутуп алыптыр. Кулун, а? Ооба. Кулун путун оорутуп алыптыр дейт. Анан эми бул жерде жалпы ошол 10 баш. Бир коро. Бир коро. Мына ушундай бээлер дагы негизи чоң чоң бээлер экен, өздөрү дагы көрүп атасыздар. Эки көк. Мына тайларды кара. Анан чөкөр, анан арасында мындай тайлары дагы жакшы. Экөө эркек, калган сегиз башы ургач экен. Ошондо алды канчаны тууган дедиңиз, ака? Алды экини тууган бээ. Экини тууган бээ. Ооба. Калганы жаш баардыгы. Калганы жаш бээлер. Машалла, мына караңыздар. Жаныбарларды каяктан келди, ака, булар эми мындай? Булар немеден келди? О, Россия тараптан. Россия менен Казакстандын границасынан келди. Россия менен Казакстандын границасынан келишти. Ооба. Мына, машалла, караңыздар. Эми ошол жактан жаңы эле келиптир да? Жол. Жок, булар келгенине кыйла болуп калды. Просто мынау бизге жаңы келди. Сиздерге жаңы келди. Ооба, бизге жаңы келди. Жалпы 10 баш, баардыгы кулуну менен экен. Ооба, баары кулуну менен, кудай кааласа. Кулундарын дагы мына көрсөтөйүн, мына. Кулундарын тегереп көрсөтөйүн. Көк бээлерди кара, жаман чоң бээлер. Бою канча чыгып калат, ака, мына? Бою 1,60 чыгат мына көк бээлердики экөө тең. Экөө тең эле. Ооба, мына данчак бээни кара, мына жерди бээни. Эми данчак эмес, эми жерди бээни. Ооба. Булар эми чоң, э? Салдуу сал элек, ака? Жок, салган эмес. Сал элек. Ооба. Саандыгы сал элек дейт эми. Эрте туулган немелер да. Карап, байлап, текин үйрөтүп алсаңыздар да болот мына. Мындай мына чөкөр жаңы ачма, э? Мына чөкөрбу? Мына жанындагы кулуну. Чөкөр жаңы ачма, мына кулун экен. Ургач. Ургач кулун менен. Мына, машалла. Сынын көрүп атасыздар, эми өздөрү дагы чоң-чоң сындуу бээлер. Тайлары дагы мындай кашкалары. Жакшы тайлар де. Тайлары дагы жакшы. Мына дагы төрт буту ак, пешенесинде кашкасы бар экен. Мына. Ооба. Кулунбу? Ургач, наркы аланы карасаң, ала кулун де. Ала кулун дагы бар экен арасында, мына тайларды көрүп атасыздар. Ака, эми бул ала кулун да ургач. Бааларын кандай кылып коесуз? Баалары жакын эле 150 миңден. Оптом. Оптом. Бөлүп, бөлгөнгө отдельный баа болот. Оптом болсо 150 миңден кеми бар. Кеми болот. Ооба, 10 баш. 10 баш экен жалпы мына. Бир алып, бир коро кылып койсоңуздар да болот экен. Ошол бир коро экен, өзү дагы көрүп атасыздар. Бээлер эми чоңдору чоң. Анан арасында эми баягы кулун эмип жүргөн үчүн арыктары дагы бар экен эми, береке мындай эмелер. Ооба, бар. Арырактары. Жок, арыгы жок деле почти неме. Эми мына ошонун айтканым эми, бирок орто да. Бала эмизгенден семизи да. Мына ошо мындан кара, эң кичинекейи мынабысы. Эң кичинекейи ушул бээ дейт. Кылгандары бүт тегиз чоң бээлер. Кулуну жакшы. Чын эле тизилип турат, өздөрү да көрүп атасыздар. Тегиз, бою башы бардыгы бири-бирине тегиз. Калганына көрүп атасыздар. Ушул мына чекедеги бирөө эле арасынан ушу кичинерээги дейт. Жанында кулун турат ушул, а? Мына кулун кара. Ден соолуктары кандай экен, ака, бээлердики? Буту колу жакшы эле басып түшүп. Жакшы, жакшы, а? Баягы аксап эмеси жок. Жок, битте ошо кулун бутун ооруп аксагат болсо, аны алып деле кала беребиз эгер. Эми болсочу, тогузун бир алып кете берет. Ошондо кулунун дагы калганын бөлүп сатканга болот. Болот. Кулундарын да бөлүп сата беребиз. Энелерин, кулундарын бөлүп сата беребиз. Азыр 10 баш кулундун баарын алам дегендерге бөлүп сатыла берет. Сатыла берет кулунду бир тегиз. Экөө эркек, Сегиз ургачы. Сегиз ургачы эркек экен. Кулунун дагы кааласаңыздар кулунун, кааласаңыздар энелери. Энелерин алсаңыздар дагы болот экен. Мына, ар бири өзүнүн тушунда турат, көрүп атасыздар. Мына, энелеринин жанында кулундар турат. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар да болот, тандап алсаңыздар да болот. Бээлер чынында да чоң чоң бээлер келип. Чоң бээлер. Эми ошо Россия менен Казакстандын границасынан келди. Границасынан келген бээлер экен. Мына, эми бээлерди көрүп кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да толук маалымат аласыздар, туугандар. Каналга Мына, мына жака кире бер, Байжигит, өтө эле чарчы эмес, мындан кара. Бирден тегерек дагы көрсөтүп коеюн. Негизи желиндери деле уже көрүнүп. Жакшы, ооба. Желиндери деле жакшы экен. Эми акырындан Мына кулундарды кара. Үйрөтүп алса деле. Бир мына кулун аксайт, кара. Ушул кулун машинасы түшүп атып, оорутуп алыптыр дейт. Мына, бирөө калган ден соолуктары баардыгы жакшы дейт. Жакшы, кудай кааласа. Жаныбарларды көрөсүздөр. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мейли. Ушундай, туугандар, каналга катар лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.